Кыргызстан тышкы карызынан өз ресурстары менен кутула алат. Бул тууралуу 3-ноябрда регион телеканалындагы маегинде президенттин милдетин аткаруучу өкмөт башчысы Садыр Жапаров билдирди. Ал тышкы карызды төлөш үчүн элден жардам сунуш кылынып жатканын, бул үчүн Финансы министрлиги президенттик фонд түрүндө атайын эсеп ачканын айтып, ал тууралуу эртең бүрсүгүнө жарыяланаарын кошумчалады. Ошону менен катар Жапаров бул маселени чечүүдө ички жаратылыш ресурстарын колдонуу мүмкүнчүлүгү каралып жатканын белгиледи. Жолдору бар экен, өзүбүздүн эле ресурс менен кутулуп койсок болот экен. Аны сүйлөшүүлөр жолу менен чечишибиз керек. Кайсы жерден кантип кутулсак болоорун алдын ала болжоп койдук. Жолдор бар экен. Мисалы Кытайдын карызынан, калган карыздардан деле өзүбүздүн ресурстарды колдонсок болот экен. Жаратылыш ресурстарын. Кыргызстан тышкы карызынын быйыл төлөнүүчү 4 миллиард сомдон ашуун каражатынын төлөө мөөнөтүн узартууну суранып жатканын жакында Финансы министрлиги кабарлаган. Министрликтин соңку маалыматына караганда, бүгүнкү күндө Кыргызстандын мамлекеттик карызы тышкы жана ички карыздарды кошкондо 378 миллиард сомду түзөт. Анын 86,6% тышкы карыз жана бул сумма 328 миллиард сомго барабар. Кыргызстандын мамлекеттик карыздарды төлөө көлөмү 2023 жылдан тартып көбөйө баштайт. 2027 жылы бул үчүн жылына 400 миллион доллардай бөлүп турушу керек болот. Өлкө 1992 жылдан 2018 жылга чейин 10 миллиард доллар грант жана насыя алган. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин коррупцияга каршы күрөш кызматы 1993 жылдан 2002 жылга чейин өлкөнүн башында турган мамлекеттик органдар жана кызматкерлер чет элдик банктар менен макулдашып алып, тамак аш, жеңил өнөр жай, фармацевтика, тоо-кен, таштандыны кайра иштетүү боюнча заводдорду өнүктүрүү максатында алынган насыяларды кымырып алган фактыларды аныктады. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирүү таркатты. Иликтөөнүн корутундусунда айтылгандай, Кара Балта тоо-кен комбинаты, Жибек жолу, Казкомкоммерцбанк, Жылдыз, Кыргызпотребсоюз, Жанар, Чүй агро өндүрүш компаниясы, Алато, мейманкана ресторандар комплекси, Кыргыз агро бизнес компаниясы, Буудай мамлекеттик ишканасы Кыргызстандын өкмөтүнүн кепилдиги менен жалпы суммасы 1 миллиард АКШ долларынан ашуун суммада 40тан көп насыя алган. Күрөө катар өлкөдөгү алтын резервинин бир бөлүгү көрсөтүлгөн, бирок алынган насыялар өлкөгө келбей чет элдик банктар менен өз ара макулдашылып, башка өлкөдөгү банктарга которулуп турган. Насыя алгандар акыры банкрот деп жарыяланып, ишканаларынын каттоосун жок кылышкан. Насыянын мөөнөтү өтүп кеткенде чет элдик банктар алтын менен коюлган күрөөнү алып турушкан. Бул насыялардын бир бөлүгү азыркыга чейин төлөнүп жатканы маалым болду. УКМК жазык кодексинин 319 беренеси боюнча сотко чейинки териштирүү баштады. Сөз болуп жаткан ишканалар УКМКнын бул билдирүүсүнө жооп кайтара элек. Финансы министрлигинин соңку маалыматына караганда, бүгүнкү күндө Кыргызстандын мамлекеттик карызы тышкы жана ички карыздарды кошкондо 378 миллиард сомду түзөт. Анын 86,6% тышкы карыз жана бул сумма 328 миллиард сомго барабар. Кыргызстандын мамлекеттик карыздарды төлөөнүн көлөмү 2023 жылдан тартып көбөйө баштайт. 2027 жылы бул үчүн жылына 400 миллион доллардай бөлүп турушу керек болот. Өлкө 1992 жылдан 2018 жылга чейин 10 миллиард доллар грант жана насыя алган. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматтын башчысы Сыймык Жабыкеевди сотко берээрин билдирди. Жумалиев бардык мүлккө мыйзам чегинде ээ болгонун айтып, укук коргоо органдарынын текшерүүсүн мыйзамсыз деп эсептейт. Азыркы бийликтин аброюн кетирген Жабыкеев деп айта алам, анткени жок жерден эле кустурам дейт. Прокурор эч качан антип айтпашы керек. Мыйзам ченемдүү таптык, жоопко тартылат деп айтышы керек. Мындай мыйзамсыз кадам бүгүнкү бийликтин аброюн жакшылыкка алып келбейт. Мен мамлекеттик кызматта иштеп жүргөндө бир дагы мыйзамсыз баюуга, бизнеске иштеген эмесмин. Анткени мен мыйзамды уккан кишимин. Азыр сотко берүүгө жактоочулар даярданып жатат, деди Жумалиев. Эл өкүлү каржы полициясы жалпы ага жана жакындарына таандык 61 ишкананы текшерип, алардын арасынан бир компания 274 000 сом салык төлөбөгөнү айтылганын айткан. Жумалиев ал салык төлөгөнүн билдирди. 4-ноябрда экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевдин Таатан оюн соода борборлорунда жана ага таандык менчик жогорку окуу жайында тинтүү жүргүзгөн. Тинтүү жөнүндө толук маалымат берилген эмес. Бишкектин Ленин райондук соту 6 августта Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевдин Сыймык Жапыкеевге карата жазган арызы боюнча чечим чыгарган. Депутаттын пайдасына Жапыкеевден 10 000 сом компенсация өндүрүлө турган болгон. Жапыкеев ага дейре Кубанычбек Жумалиевди мыйзамсыз байыган деп кескин сындап, мүлкүн текшерүүнү талап кылууга коомчулукту үндөгөн. Жумалиев мамлекеттик кызматта иштеп
турганда коррупциялык иштерге аралашкан эмес, байлыгымды адал жол менен тапкам деп жооп кайтарган. Ар намыска шек келтирди деген негизде ал Жапыкеевди сотко берип, андан 10 миллион сом өндүрүүнү өтүнгөн. Өткөн суткада өлкөдө 535 кишиден коронавирус аныкталып, 528 бейтап айыкты. Бул тууралуу республикалык штаб маалымдады. Жалпысынан алганда Кыргызстанда COVID-19дун 61309 учуру катталып, анын ичинен 52343 бейтап айыкты. Акыркы суткада коронавирус инфекциясынан 4 киши каза тапты. Орууну жеңе албай калгандардын экөө Бишкек шаарында, бирөө Ош шаарында жана дагы бирөө Талас облусунда дарыланып жаткан. Жалпысынан каза болгондордун саны 1167ге жетти.